Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан мекендештер, амансыздарбы? Видеого лайк басып, болгон контакттар менен, статустар менен бөлүшүп коюңуздар. Инь-ян хижамасы мына Авиамоторныйда жайгашкан. Руслан агабызды көптөн бери чагылдырып тартып келебиз. Буюрса, туугандар, мына агабыз айтып атат, үч эжекебиз, үч агабызга, мына 50 жаштан өткөн бир туугандарыбызга полный комплекс фитобочка, хижаманы белек катары келип жыргап, бекер эле жанагы кызмат көргөзөйүн дейт алты адамга. Чалып, байланышып, жазылып келесиздер. Бүгүн азыр могу жерде хижама алган бир туугандарыбыз бар экен, ошолор менен сүйлөшүп, кенен алабыз. Кең, Руслан ака, кандайсыз? Ассалому алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Келиңиз, кандайсыз, жакшысызбы? Клиент көп экен, а? Кудайга шүкүр, элдин Көз кызматында. тийбесин, көз тийбесин. Жакшы сөздөр угуп жүрөбүз чындыгында сизди. Кирип алып сүйлөшөлүк. Үч агабызга, үч апабызга, мындай айтканда, алты адамга ушундай бекер полный процедураны жана кыласыз бекер, буюрса. Мына суук түшүп калганга, баягы көбү бул жакта суук өтүп ооруп калат. Ошого биз өзүбүздөн жардам катары 50 жаштан жогорукулары келген болсо, кудай кааласа, бир үч эркек кишине, үч аял кишине биз бесплатный комплекс хижама кылып беребиз. Андан сырткары моундай бут ооруп, тамандар эзилип калган болсо, сүлүктөрдү коюп, сүлүктөр менен лечение кылабыз. Бул сүлүктү жакыныраак тартып койсоңуздар да болот. Бул канчадан коесуз муну? Бул сүлүктү 350дөн коебуз штугуна. Бул эң пайдалуу, эң жакшы лечение бул сүлүк да, кандарды, арам кандарды сорот. Таап сорот була мындай өзү? Ооба, өзүнүн тиштеген жеринден арам кандарды чыгарат, өзүнүн жакшы витаминдерин, шилекейчилерин киргизет, полный обработка кылып, тазалап чыгат да. Бул акебизге хижама кылдык, комплексный фитобочкага отурду, башы ооруйт экен. Эми кийинки процедурада, кудай кааласа, башына бесплатный ушул акебизге кылабыз. Кыйнашып калды азыр, айтып атты эле, угуп калып. Жактуу сизге, аба кандай? Жакты, жакшы. Зорбу? Буттар талыйт экен да? Ооба, буттар ооруйт, талыйт, ошого. Жакшы болуп кетиң, аба. Жакшы, кудайга шүгүр, рахмат. Эжекелер келсе дагы болот. Ооба, аял кишилер келсе, аял кишилер өздөрү кабыл алат, эркек кишилерди эркек кишилер. Фитобочкалар баардыгы таза, санитардык нормаларга жооп берет. Бизге жакшы настроение менен эле келсе, өзүбүздө полотенцалар бар, шлепкалар бар, андан сырткары пайдалуу витаминдер бар, дарылар бар сустав ооруларга. Бул жакта душ бар. Такси агаларыбызга, эгер душ издеп калган болсо, агабыз айткан, бекер келип жуунуп кетсе болот. Эч кандай могу фитобочка, хижамасы жок эле, жөн эле келип жуунуп кетсе болот. Ошол күчүндө эле азыр? Жакында эле күчүндө келип атат бир эки. Келди. Ооба. Келе бергиле, если керек болуп калса, келе бересиң. Баш дейсиздер, шлагбаум ачып берет. Бул жакта дагы фитобочка бар. Бочкалар таза. Тынчсызбы, шеф? Ассалому алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Иштеп атасызбы? Рахмат. Кандай болуп атат? Рахмат. Элдер нааразы эмеспи? Hurmatli makandoshlar, kelingizlar, mana hijama bor, bochka bor, massaj bor. И yana bitta sunun narsa bor. Men sizlarga yangilik qilay. Сиз айтып бериңчи, ошо мен уялып. Xo'sh, kimda kimda prostatit bilan gemoroy bezovta qilayotgan bo'lsa, mana shundan 6 штук, 6 штук qo'yib beramiz. Prostatit bilan gemoroy so'rilib ketadi. Sunun. O'ta sunun narsa mana shu. Рахмат айткандар барбы? Ha, bemalol kelib 6 штук, 6 штук olib ketdingizlar. Mazza qiladi lekin. Жакшы. O'ta sunun. Keyin bizda hammasi одноразовый bankalar mana. Kelib ko'raverishlaringiz mumkin, birdan uloqtiriladi. Одноразовый, hammasi sunun. От души. Ооба, кандай болуп атат? Жакшы элесизби? Жактыбы сизге? Жакшы, кудайга шүгүр, жакшы, жакшы. Көптөн бери келесизби бул жака же кандай? Экинчи жолу келишим. Мамилелери кандай? Айтканыңыздай кылып атабы? Жакшы, айткандай жакшы. Жакшы, ишиңизге ийгилик. Рахмат. Кемчиликтер болсо, комментарий жазып коесуз, мен өзүм айтып коем. Болду, болду, макул. Кудай кааласа. Жалоба жок негизи. Жакшы. Ооба, ишиңизге ийгилик. Лечение кылсалар. Сизге дагы. Сууга. Болуп туруп, ден соолукту этият кылыңыз. Жакшы. Молодец, эй. Бул жакта Батаны ала бериң, эй. Элдин батасын ала бериң. Бул жакта гайморит лечение кылып атабыз. Бул өзүбүздүн тууган, бул тывадан болот. Тунист. Кандай болду? Жакшы эле болду? Жакшы. Канча күндө чыгара бересиздер? 2 күндө чыгарабыз. 2 күндө? 2 күндө. Кандай болду? Булу боло турган айтың, мындай. Булу Болашпасын сиз менен, что мен 8000 болот. Сиздин атыңыздан келгендерден болсо, промокод Иса болуп келсе, 8000ге лечение кылып берет. Негизи канчадан лечение кылдыңыз? Мурда 10 000ден, 9000ден шартына карап кылып аттык эле. Азыр дарыларды кичине прямой Кытайдан арзаныраак алдырып атканыбызга байланыштуу 8000 сом скидка кылдык. Кимде ким сиздин атыңыздан келе турган болсо, 8000 рубльден. Лечение кыла алат. Аппаратуранын кандай пайдасы? Пайдасы- Баштан айта бересиз. Жанагы эле нервтерге, основной нервтен ооруп, мурда травмалар алган болсо, ушул аппараттын жардамы менен, физлечение менен лечение кылып атабыз. Кудайга шүгүр, результат өтө жакшы. Эч кандай адамдардын баягындай нааразычылыгы жок, баардыгы доволен, ыраазы болуп кетип атышат, кудайга шүгүр. Аябай жакшы. Мурда экен ушул агамдан фитобочка, хижама алып келип жүргөндөр болсо, жазып коюңуздар. Мына элдин баары комментариясына карап туруп иш кылып калыптыр азыр эми. Ооба. Как элесе айтып койгула демекчимин да, жакшы. Бирок келгендер жалып кылбайт. Бизден көп тааныштарыбыз келип жүрөт, жакшы. Анан фитобочка, массаж, хижаманын тыйыны канча сизде? Бизде ошо комплексный хижама, фитобочка, массаж, хиджама, одноразовый банкаларды өзүбүз беребиз. Андан сырткары мануальный терапиясы бар, полный растяжка кылып, омурткаларды, позвоночторду чозуп беребиз. Ошолордун баардыгы биригип 2,5 миң сом. 2,5 можно? Кымбаттап бербеңби эми, сезон Жок, келатат. 2,5 миң сом. Арзандатсаң арзандатың, кымбаттатпа. Кымбаттатпайм, кудай кааласа. Анан бул жактагы дарыларды Масляный атырларды белекке берем дедиңиз, ошолорду айтып коелук эми. Мына. Мусульманский духи деп коет көбү, масляный духилер мына. Ооба. Таза, өтө оригинал дебейбиз, орто качестводагылар. Бизде сатылган баасы 500 рубльдан. Ошондойбу? Ооба, кимде ким келе турган болсо, комплексный хижама ала турган болсо, саналуу ушул белектерибиз калды, ушул белектерге ээ болот. Андыктан шашылып, ушул рекламаны көргөндөр заранее чалып, запись болуп келсе, ушул белектерге ээ болот. Только жазылып келиш керек сизге. Только жазылып келиш керек, ооба. Өчүт болуп, эмне ызы чуу болуп. Ызы чуу болуп кетпеш үчүн тынчыраак. Анан мына ожидание залдарда отурат, чай, кофелерди ичет. Бекер. Бекер. Бул жакта майыздар. Бул Бул нелерге дагы бир катар айтып бересиң, шеф? Ооба, бул артрит, артроз, полуартритке иньян деген гель өтө жакшы. Иньянбы? Иньян деген гель. Бунун аты эмне, кандай маани берет сиз иньян? Иньян деген бул ак кара дегенде тең салмактуулук да. Акты көбүрөөк танда деген экен. Ошондой экен да, тең салмактуулук. Бул иньян гель деген ушул. Бул тигр деген мазь, көрүп атасыздар, пайдасы өтө жакшы болуп атат. Кызытабы эмне бул, кандай? Бул сууктарды чыгарат, грыжаларга жакшы, сустав ооруларга жакшы. Ушу үшүп такыр ысыбагандар болсо, ушул мазьды колдонсо, ошол проблемалардан кутулат. Тыйындарын айтып бересиң бир катар. Ооба, булар бул тигр 900 рубльдан, бул иньян гель 1100 рубльдан. Себеп бул черный тмин 600 рубльдан. Бул ичсе да болот, наружный колдонсо да болот. Мынакей бул мазь простатитке, проценти түшүп кеткендер алса, кудай кааласа, өтө жакшы пайдасы болуп атат. Жанагылар барбы? Рахмат. Результат бар. Мындан вообще результат бар. Бар, а? Ооба. Бул кандай, тазасыбы сизде? Негизи мындай ар кандай болот экен го болот да, бул дагестанский болот, анан турецкий болот. Бул белгисин айтпай эле коеюн, бул турецкий. Турецкий. Белгисин рекламаны көп конкуренттер да көрөт да. Ушу белгиси болот, биз келсебиз чын туребиз клиенттердечи. Алдабайсыз кыскасы. Жок, бул турецкий, кудайга шүгүр, алдабайсыз. Андан сырткары бул азыр кимде кимдин мурдулары бүтүп эме болуп аткан болсо, мондай спрей бар да, мурунду тазалайт, аллергиялардан, синусит, острый ринит болуп, гайморит болуп кыйналып аткандар болсо, баягы гайморитке чейинки, гаймориттен кийин айыгып жүрбөгөн, айыга албай жүргөндөр келсе, ушул мурду бүтүп грипптен калып кеткендер болсо, эң жакшы эме ушул. Келсе беребиз, пайдасы жакшы. Мурунду ачат сразу эле. Дем алат, жакшы дем алат, кыйналбайт. Гайморитке жанагыңыз барбы? Бир жыл гарантия, сарантия дегендей. Ооба, гайморитти 8000 сомго лечение кылып беребиз. Эгерде бир жылдын ичинде кайталанып калса, биз бесплатный кылабыз. Эгерде адам лечениядан кийин өзүнү жакшы алып жүргөн болсо, бул кайталанбайт да. Кайталанбайт. Жылуу кармап этияттап жүрсө, бул нерсе кайталанбайт. Сертификаттарын көргөзүп койгон, медицинада кабарыңыз бар. Мына хижама чыгарган элдин баары ошо боюнча жазат экен да. Кандай кабарыңыз бар? Ошо айтып бересиң. Бул эми Москвада билесиздер, эч кандай эч ким эме кыла албайт. Закон каттуу да, закон каттуу да, коркот да, андай риск эткен бара албайт. Кудайга шүгүр, документтерибиз баардыгы мыйзамдын талаптарына жооп берет. Эгерде кимде ким кызыгып, кандайдыр бир суроолор менен кайрылса, полный жерде далилдер, доказательстволор бар, келип көрсө, болот, кенен түшүндүрөбүз. Жакшы. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Рахмат сизге анда. Пайдаңыз тийип жүрө берсин, элдин кызматына кыла бергин, арзандатып, арзандатып мына ушуга келди. Көп кызматтары бар экен туугандар. Жанагы 3 аял, 3 эркекке мына бекер. Ооба, өзүбүз жардам катары ушул Москвада суукта кыйналып жүргөндөр, ошо леченияга барышым керек эле, акчам жетпей атат дегендер кайрылса, биз кудай кааласа бесплатный мүмкүнчүлүк болушунча карап беребиз. Ишиңизге ийгилик. Толук жазылып келесиздер. Каналга катталып, контакттар менен бөлүшүп коюңуздар. Мына Акча жетпей калган ушул бир туугандарыбыз, абаларыбыз, апаларыбыз болгон болсо, келип ден соолугун кам көрүп кетишсин. Рахмат. Авиамоторный анан үчүнчү выходу мынакей. Чыгып эле бир 50 метрдей бери басканда мына шлагбаум болот, түз эле келгенде. Машинасы менен келе тургандар келгенде чалсаңыздар, шлагбаум ачат. Бул жагы бекер парковка. Мына көк козыректон эле түшөсүздөр, туугандар, мынакей. Түшкөндө эле подвалда солго караганда эле. Ишиңиздер ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Биримдикте, ынтымакта, жакшылык күндөрү жолугуп жүрөлүк. Ассаламу алейкум. Анан дагы мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.